эгерде биз Кыргызстан органикалык айыл чарба продукцияны өндүрөбүз деген жарыя кылбасак дүйнөгө, эгерде ушул органикалык айыл чарба боюнча дүйнөдө стандарттар бар да, ошол стандартка биз кире албасак, бул жөн эле эгерде для галочки мына биз мындай мыйзам кабыл алдык, органик айыл чарба деп, анда бунун эч кандай келечеги жок деп айтат элем да. Мага бир иш чараны айтып бергилечи. Бул мыйзам кабыл алынып калса, биринчи ошо органика менен иштечү чарбаларды, өзүнчө ишканаларды аныктап чыгабыз. Жалпы эле мыйзам негизинде айтып койдуңуз, жалпы сөз. Дүйнөдө ушу органикалык боюнча уюмдар бар. Ар бир уюм, ушу уюмдун өзүнүн талаптары бар. Эгерде ошол талапка кире албасак, анда биздин келечек жок бул мыйзам боюнча. Ошого аракет жасаш керек. Өкмөт ошого акча бөлүш керек. Ошол уюмга кириш керек. Ошол жерге уюмга кире алсак, биз тизмеге кирсек, ошондо гана бизде дүйнө тааныйт бизди.